Жакында сырттан каржыланган медиалар Клооп жана Темиров Лайв каналы президент Садыр Жапаровдун уулу Рустам Жапаровдун Кыргызстандагы ири долбоорлор менен байланышы аталышындагы иликтөө сымал материалын жарыялаган. Биз бул маселе боюнча региондордо карапайым калк арасында сурамжылоо жүргүзүп, коомчулуктун оюн билип көрдүк. Азыр эми бийликке кайсы адам келбесин анын артынан сөзсүз кандайдыр бир сөздөр ээрчит да. Эми инвестиция тууралуу айта турган болсок, Садыр Жапаровдун баласы Рустам Жапаров азамат колунан келип атат алып келе берсин. Ким желмугуз менен болсо да тил табышып мамлекетке тыйын алып келиш керек. Эгер Кыргызстанга инвестиция кылып атса эмнеси жаман? Жумуш ордулары пайда болот, жергиликтүү казнага налог түшөт. Анан кийин мынау клооп слооп жанагы жеке менчик сайттардан чыгарган бул кезектеги эле бул өрдөк учурлар болуш керек. Ошол эле кезде биз билебиз Садыр Жапаров камалып жатканда ушул балдарын Абдил Сегизбаевдин балдары, Атамбаевдин балдары кошулуп алып канжалатып сабаганын. Эмне айтышпайт ошол клооптор? Муну өч алган жок алардан бүгүн Садыр Жапаров. Мен эч кимден өч албайм деди. Бул дагы бир жигиттиктин бир өлкө башынын бир кандайдыр бир жакшы сапаты да. Баардыгы биригип келип ушул эки киши иштей алган жок мурункулар. Эгемендүү алгандан берки. Көрүп атабыз мына шаардын мэрлерин жакшы иштетип атат. Шаардын оңолуп атканын, түзөлүп атканын көрүп атабыз. Балдары тууралуу мен Садыр Жапаровдун же Ташиевдин баласы бирдеңке аралашып, бирдеңкени жулуп алды деген сөздөргө кошулбайм. Бул буларды каролоо, буларды эптеп ушу рейтингин түшүрүү көрө албастардын. Бул Бакиевдин балдары менен Садыр Жапаровдун балдарын салыштырып болбойт. Себеби Бакиевдин балдары жогорку кызматтарда башында эле атасы келгенден баштап үкөлөрү баары тура баштаган. Садыр Жапаров баласын бир кызматка койгонун мен уккан жокмун. Же аялын кызматка койгону, аялы бирөөлөрдү айтып койгондорун мен уккан жокмун. Мындай болушу мүмкүн эмес. Бул сайттар жазып аткан бул точно эле каралоо. Америка кандай ответ берип койду өткөндө, туурабы? Алар дагы спонсор болуп, дагы акчаны көбөйтүп эптеп жамандаткысы бар. Бирок мен аларга кошулбайм. Туура эмес. Булардын аткарып аткан иштерине мен 100% эки колумду көтөрөмүн. Баягы ит күлүгүн түлкү сүйбөйт деген кыргыз макалы бар. Булардын кичине иш жүргүзүп, кичине эми элге жагып, кичине ушу түрмөдө кыйналчылыктарды көрүп, элдин кичине жыргал турмушка өйдө кылып чуркап ушунча иштеп аткандан кийин ушуну көрө албастык кылып атышат. Президенттин баласынын же болбосо УКМК төрагасы Камчыбек Кыркышаевдин баласынын артынан ар кандай ушак сөздөр айтылып жаткан мезгил азыркы учурда. Бирок бизде демократиянын мезгили, демократияны чек болот дегендей ушундай сөздөргө мындай элди ишенбөөгө чакырат элем мен жеке жалаң катары, баткен жалаң катары. Себеби азыркы учурда ар кандай каралоолор, ар кандай көрө албастыктар биздин өлкөдө болуп жаткан иштерге терс таасирин тийгизиши мүмкүн. Бизде Кыргызстанда ушундай кандай чет өлкөдөн каржыланган бизде СМИлер бар, чындыгында массалык мал каражаттары бар. Булар деген мен ойлойм атайын заказ менен кылчутабы же болбосо булардын максаты ошолбу? Кыргызстандагы бүтүн ошол элге жакпаган терс көрүнүштөгү маалыматтарды алып чыгышат, кээ бири чын болсо, кээ бири карандай калп. Булар чындыгында биздин өлкөнүн бүтүндүгүнө чындыгында коркунуч жаратат. Көрө албастык болуп атат да. Мына Садыр Жапаров тиягынан андай деп атат, бири биягынан жеп атат, ичип атат дейт. Бирок Кыргызстан тазаланып атат. Кудайга шүгүр. Баласы жөнүндө биздин оюбуз Максим Бакиевге жакындатпайбыз. Өз жолу менен эле жүрүп атат. Мурда мына элди караган эч ким жок эле. Мына элдер көп агылып мына чет мамлекеттерге кетип атат. Бияк Америкага кетип атат. Ошол турмуштун кыйынчылык эмесинен азабын тартып баары уже чет мамлекетте балдарыбыз уже ошол жакта калды. Бул жакта мурдагы президенттер кимди карады? Эч ким караган жок да. Баары өзүнүн чөнтөгүн ойлоп бирини бири эме кылып мына Кудайга шүгүр эми ушул Садыр Жапаровду Камчыбек Ташиевди жамандаган адамдар өздөрү жаман. Менин оюмча да жеке оюм. Булар көптөгөн иштерди мына Кыргызстанда өз менчигине алды, Кумтөрдү алды, башка жактарды алып иштетип атат. Эми азыркы иштеп аткан чоңдорубуз боюнча чындыгында ошондой айрым маалымат булактары такталбаган маалыматтарды берип
ошентип жүрүшөт. Элдин арасында да ушактар таратканлар бар. Мына мисалы үчүн мен көп жылдан бери ушул Жалал шаарында турам. Жалал шаарында бир топ өзгөрүүлөр болуп атат. Жолдор оңдолуп атат. Эл үчүн жасайт, эл үчүн кылат деген ошол да. Ал эмес мен быйыл ушул жайында каникул учурунда Таласта болдум. Көп жерлер Таласта да качандан бери оңдолбой жаткан аэропорттордо оңдоп кайрадан иштер жасалып атыптыр. Экөөнүн үйлөсү аралашып атат деген сөздөрдү угуп жүрөм мен дагы. Бирок ал аралашып атат деген эмеге факт болуш керек да. Кандай бюджетке кандай кол салып атышат, фактылап айтыш керек да. А фактысы жок эле мындай деп атат, тигиндей деп атат болгондо анда эч ким түшүнүктүү адамдар ишенбейт. Азырынча азыр экөөнүн иштеп аткан иштерин эл өзү көрүп билип таразага салып атат. Булардын иштерине эл канааттанат. Салыштырып болбойт эми ал Максим Промейле келип ошо аппаратка келип отуруп алганда биз мен Руслан жөнүндө анчейин кабарым жок экен. Ташиевдин баласы жөнүндө дагы кабарым жок. Эми жанагы көрө албастар, түшүнбөгөндөр булардын ортосуна мындай бөлө чаап бир саясий бир немелерди тополоңду уюштурушу келгендер бар да. Аларга ишенбеш керек. Иштеп атышат. Бүгүнкү күндө эки дос жеп атат деген түгө окшошпойт да, Кудайдан коркуш керек. Бала чакасын аралаштырган жок го үй бүлөсүн. Эл билет бар, эч кандай. Таза иштеп атышат. Көз тийбесин, оматын берсин булар. Мен окуп атам, мен да соц тармактан көрүп атам. Даже кече садыр нурго жоюп, айнанайын ушунчаны сатып жебирдиңер деп профсоюз жөнүндө айтканда көрүп алып, угуп алып ыйладым ичи. Кант үчүн саттыңар депчи. Президентибиз жакшы. Эми балдарды тартып атканда балдары тартсын. Балдары алардын өздөрүнүн кызыкчылыгы тарткан жок. Кызыкчылыгы үчүн. Кыргызстан үчүн тартат. Мына алдыр көрдүңөр, мына Барселонаны ошо өткөндө баарыбыз көрдүк. А? Тарыхта болгон. Көрүп анча мынча көзүбүздөн жаш алдык. Балдар иштеп атат. Балдары тартса ушу биздин келечегибиз ушу Кыргызстан үчүн тартылып да. Алар өзүн үчүн таткан жок да. Акыркы учурларда ошондой ар кандай иликтөөлөр жүргүзүлүп атат. Азыр биздин президентке жана бийлик башындагы адамдардын балдары канчалык деңгээлде бийликке аралашып атат дегенчи. Менин оюмча бул өтө деле так маалымат эмес деп айтам. Себеп дегенде баягы убагында тиги Бакиевдин убагында анын баласы ачыктан ачык бийликке аралашып цари деген мекемени ачып алып жетектеп ошол Интерполдо издөөдө жүргөн еврейлер Гуреевич, Елисеев дегендерди кызматкер кылып алып бекитип ошол убакта өкмөт ошол мекеменин аркасы менен далай туура эмес иштерди кылышкан. Ошо Интерполдо издөөдө жүргөн Елисеев Гуреевичтер келип ошо кыргыз экономикасын башка Север Электро, Кыргыз Телеком дегендерди ит бекер сатууга даярдап жатышкан да. Ошон үчүн 2010-жылдагы революциянын бирден бир себептери ошол болгон. Менин оюмча азыркы президентибиз дагы муну жакшы түшүнөт. Мен жеке тиги баягы элдин астында айтып жүргөндө дагы айтып жүрөт, бул эч качан ал өзүнүн жакындарын, туугандарын бийликке аралаштырбайм деген. Биз буга эл жалпы эле ишенип келатат. Ачыктан ачык бул жерге бекитип коюптур, мондай приказ чыгарып коюптур баласын же туугандарын бул жерде иштеп атат, бул жерде баягы коррупция кылып атат деген маалыматтар так жок да. Менин оюмча дагы эле болсо биздин өлкөдө сөз эркиндиги, сөз ачыктыгы бар. Такыр эле жок деп салыштырып жакынкы кошуна өлкөлөргө салыштыра албайбыз. Бирок ошол учурда эле аша чапкан журналисттер бар. Баягы чымындан пилди жасаган, элдин тынчсыздыгын кетирип жаткан. Менин оюмча буларга дагы укуктук баа берилиш керек. Эл үчүн гана иштеп эмне дегендерди кылып атат. Мектептерди салып атат, бала бакчаны салып атат. Баягы күнү бирөө сүйлөп атат, бала бакча мектепке эмес деп. Аны кээ барлар кандай салып койбойт. Ошону гана айта алам эми, ал элдин бир ушак кептери болуш керек да. Эми араң кичине неметип келатабыз го? Тынччылык болуп кичине. Кудай деп жакалар агарып жакшы эле келатабыз эми. Кудай ушуну куткылсын деген эле тилектер. Карт тарыхты карап көрсөк, артыбыздан бул башыбыздан өтпөдү. Себеби Курманбек Бакиев өзүнүн убагында ошол өзүнүн үй бүлөсүн, ошонун ичинде ошо өзүнүн баласы Максимди ошол саясатка аралаштырып, мамлекетке ишке аралаштырып, аркасы эмне болду? Аркасы ошол мамлекет талантын болду. Өздөрү жок болушту, өздөрү качып кетишти, өзүнүн элинин жеринен качып кетти. Бул өтө бизди сабак алчу, өтө орчундуу маселе. Эми экөөбүздүн айырмасы садырды нурга жоюп, ошолордун изин көрдү, баскан изин көрдү, бул тарыхты кайра кайталабайт деп ишенем. Себеби дегенде арасы үй бүлөнүн аралашканы арты жакшы болбосун, дагы бир жолу тарых тастыктап атат да.
Анан эми Рустам Жапаров болсо жаш экен биринчиден. Экинчиден ошол жанагы биздин өлкөнүн өнүгүшүнө бүгүнкү инвестиция суудай керек болуп турганы. Аба менен суудай керек болуп турганы баарыбызга маалым. Себеби 30 жылда талан тонолгон мамлекет аны кайра бир эле күндө же бир жылда эки жылда туруп коюу мүмкүн эмес. Ага Алла Тааланын жардамы керек, өзүнүн элибиздин ынтымагы керек. Биздин жанагы Самарканттан саман учту, самолет учту деген арабыздагы эл журт ошол жанагы жөн жатпаган эл жана көрө албаган эл ошол апыртып жапыртып атканы бизди өкүндүрөт. Булардын азыр иштей турган убак экен балдардын иштеп ошол мамлекетине бизнесинден болобу же кайсылуу тармактан болобу булар иштеп түгүлөп турчу убак экен. Азыр атасы бийликте турса эле ошол жеп атат ичип атат деген өтө туура эмес. Мисалы үчүн Камчыбек Кыдыршаевдин ошол жанагы жүрөгү менен күйүп эй эми тармагыла эми баары менен күрөшөм, туугандар менен күрөшөм, бул эмки этап, үчүнчү этап бул жакындар менен күрөшөм деп атканы бул да жөн жерден эмес. Анан элибизге бир кайрыла тилем, жаштарыбызга кайрыла тилем, ушул жанагы бизди талап тоногон байларды, жанагы мамлекет кызматкерлери ошолор бүгүн кургалышты да, ошолдон жеп аткан байлыгынан кургалышты. Ошолор элди козутуп, жатып алып акчасын берип, ошол арам акчага алданбагыла дейт элем. Себеби мамлекеттин өсүгөнүп атканын көзүбүз менен көрүп жатабыз мына. Кичинекей эле нарыбызды алалы, канча көчөбүз асфальтталып атат. Мынаны кечкисин нарынды көрсөңөр жарыктыгын айтпа, сопсонун жап жарык болуп сонун болуп калды. Анан эми ушул өнүк өсүп атканды көрүп туруп кантип ошол өнүкпөй атат, өспөй атат деп айта алабыз. Аны айтсак Кудай бизди жакшы көрөбү. Ошон үчүн баарыбыз ынтымакташып иштейли, аны көрүп иштейли. Жапа тырмак колубуздан келбесе жакшы иш сөзүбүз менен айталы. Ошентип элибиз өнүгүбүздү өнүгүшүнө өзүбүздүн салымызды кошолу. Эми жана түз инвестиция тартып атышат деп атпайбы? Эми Ташиев менен Жапаровдун балдары деп атышат, ар кандай маалымат кетирип атат. Бирок эми инвестиция тартса да, мисалы эми жанагындай бир спорт клубтарды куруп атыптыр, пансионат курабы, эмне курат, эми ал элдин кызыкчылыгына эле иштечү нерсе да. Менин оюм боюнчачы андай курулбай турса деле тура бермек да. Мисалычы эмнеге курса жаманбы? Курса эң жакшы менин оюмча. Эми албетте салыштырууга болбойт да. Менин оюмча бул эч жерге деле аралашкан жок, көрүп эле атпайбызбы? Эми айрым жанагындай бир маалымат булактары бар экен, эми Кыргызстанда бир жоон топ бар деп ойлойм да мен өзүм жеке оюм. Ошолор эле бир мындай жалган маалыматтар таратып элдин оюн терс жака бурганга аракет кылып жүрүшөт да. Садыр Нургожоевич менен эми Камчыбек Ташиевич жакшы эле иштеп атышпайбы? Мына 50дөн ашык чакан гестер курулуп атат, бир жылда 100 мектеп бүтүрөт деген мурун укчу эмеспиз да. Мына жолдорубуз асфальт болуп жаңырып атат. Эми анын баары эле ошол иш кишилердин ишинин натыйжасы да. Анан эми жакшы иштерди көрбөй эле баягы кийиминен баштап үй бүлөсүнө чейин асылып эле кийими эң айласы кеткен ушу кийимине чейин асылып атышат да. Бул киши баягы элдин жүгүн көтөрөм деп келди, башынан канчалаган кыйынчылыктар өттү. Анан эми мурункулардын катасын кайталабайбыз деп өзү какшап келе атпайбы? Ушуга чейин Садыр Жапаровдун мындай балазы бар экен, Ташиевдин мындай балазы бар экен деген жанагы улам эле ютубту паразитировать этип эле бир туура эмес журналисттерден эле көрүп калбасак и то случайно. Атайын эмес, и то случайно. Анан булар да ошентип мындай өзүнүн бир тролльдору бар болуш керек деп мен ойлойм. Анан Бакиевдин заманын аларга азыркы бийликтикине улам эле жабыштырганга ниет кылып аракет кылып атат. Мындай бир кызыкчылыгы бар болуп өздөрү бир саясий упай топтопу же бир бейөкмөт уюмдарданбы же кандай бир мен аны эми билбейм да. Мындай айтканда ошолордун эле бир заказын аткарып аткан. Бул кишилерди жөн эле ал өткөн качкын президенттерге вообще жабыштырбаш керек. Инвестиция келген себеби значит биздин Кыргызстан га биздин Кыргызстанга эл аралык коомчулуктун ишеними көккө жетти десек болот. Саясий саботаж болуп атыр. Ушуну дагы бир белгилеп коеюнчу. Ушул айрымдар кыргыз элинин мындай өнүгүү үчүн инвестицияларды ойлобой эле мындай саясий саботажды токтотсо жакшы болот эле да. Эми бул маалымат эми инвестиция тартып келип анан мамлекеттин бюджетине кол сал деген бул логика туура келбей деген иш да. Себеп дегенде инвестиция тарткан киши ал бөлөк чет мамлекет менен кызматташып алып келет. Ал мамлекеттин бюджетине эч кандай тиешеси жок. Эгер ошол үй бүлө мүчөлөрүндөгү ал бала мисалы үчүн ошол нерсеге жөндөмдүү болсо, ошондой кызматташтыктагы өзүнүн бир деңгээли болсо, ал эч кандай зыяны жок. Себеп дегенде бул жерде эң негизгиси ал мамлекеттик кызматта турган жок.
Misal üçün мурунку бийликтегилердин балдары мамлекеттик кызматта тургандар болду дайыма, анын аты жөнүн атаганда деле өзүңүздөр билесиздер. А бүгүнкү күндө андай фактически жок да, бийликте турганы эч ким жок. Финансылык жагында турганы жок, экономикалык жагында турганы жок. Анан ал инвестиция тартып келген, мен өзүм жеке пикиримде мисалы биздин аймакка тартып келсе анын эмнеси жаман? Тартып келип ошол мектеп салдырабы же бир транспорттук жол транспорттук багытын оңдоп коёбу? Ал эч зыяны жок. Өзүмдүн жеке пикиримде мисалы ушул Садыр Жапаров иштеген жылдарын карап көрсөк, мамлекетте өзгөрүү болуп атпайбы? Реформа жүрүп атат. Анын ичинде ошол багы билим берүү системасында болсун, айыл чарба өндүрүшүндө болсун, бардык тармакта реформа жүрүп атат. Көрүнүп атат, результат көрүнүп атат. Азыркы учурда мамлекеттик деңгээлдеги эл жүзүндө таанымал адамдардын жакындары болуш өтө жоопкерчилик. Тем более биздин Кыргызстандын ушундай шартындагы учурларда да. Учурда азыр кээ бир маалыматтарда жүрөт. Президенттин баласы, анан тиги бийликтегилердин башчылардын балдары ушундай бир инвестиция тартып аттыр, анан миллиондогон акчалар келип аттыр. Тигил эле бул эле Максим Бакиевдин орун басып атабы деген сыяктуу сөздөр болуп аттыр. Эми албетте биз жогоруда айтып кеттим, мындай жол берилбеш керек Максим Бакиевдин орун баскандагыдай. Бирок эмнеси жаман эгер инвестиция тартып келип атса, эгерде ошого ишеним артып өзүнүн мүмкүнчүлүгүн баласы да атасына жардам берип көрсөтүп атса, бул өзү үчүн эмес, мамлекетибиз үчүн, өлкөбүздүн келечеги үчүн жасап аткан болсо эмнеси жаман деген ойдобуз да. Учурдагы президентибиз ошол эле мезгилде Камчыбек Ташиев мырзабыздын жасап аткан иштери бизге сөзгө алынарлык, көп жылдан бери болбой турган иштерди, биз эч качан болбойт деп үмүтүбүз үзгөн иштерди жасап жаткандыгы бул жакшы көрүнүш деп эсептейм. Ошол эле мезгилде балдарына мындай ашыкча кетүүсүнө жол бербейт деген ойдобуз. Эми биздин элдин арасында Садыр Жапаровдун баласы тууралуу, Камчыбек Ташиевдин баласы тууралуу баягы Максимге салыштырган мааниде сөздөр жүрүп атпайбы? Клооп ушундай бир массалык маалыматтар тарабынан көп сөздөр жүрүп атат. Менин оюм эми мындай да, балабыз баарыбыз да бала бар. Ар бир бала өзүнүн мамлекетке пайдасын тийейин деген аракетин кылыш керек. Менин атам президент, менин атам чоң кызматкер деп отуруп албаш керек. Ал дагы өзүнүн пайдасын тийгенде. Мен жетимишке баратып дагы ушул бир жетимдер үйүн салсамбы деп инвестор издеп жүрөм. Мисалы үчүн инвестор алып келсем, мамлекетке бир пайдам тийсе, мен эмне мамлекетке зыян келтирип атам? Маселен, бул Садыр Жапаровдун баласы кылып аткан ишти угуп атабыз биз. Мындай спорт аянтчаларын, спортко тиешелүү бир иш чараларды кылып, бир ири инвесторлорду алып келип, мейманкана курабы, эмне курат? Мамлекетке калып атат. Эмне өзү салып алып атабы? Өзүнө салып алып атса бир жөн. Бул мамлекетке бир пайда келтирди деп гана айта алам. Ал эми айта тургандар, жамандык издегендер айта берет. Мына Садыр Жапаров жакында эле өзүнүн бир туугандарынын баласын керек болсо, эгерде мамлекетке коррупциялык ишке шектүү болсо камагыла деди го. YouTube'da ар кашерде ар кандай маалыматтар жүрөт. Ошол жөнүндө дагы Жапаровдун Садыр Жапаровдун баласы Рустам Жапаров жөнүндө жана Ташиевдин баласы Таймурас жөнүндө көп маалыматтар болуп атат. Мен деле алардын баарын окуйм, кызыгам. Бирок чындыгында эгерде ошондой имараттар салынып, ошондой өндүрүштөр салынса, жумушчу орундар пайда болсо, инвестиция келсе, Кыргызстанга кирсе, бүт бороорду менен иштеп кетсе эмнеси жаман экен? Бул туура эле го деп ойлойм мен. Максимге салыштырууга биздин балдарды таптакыр эле болбойт го. Себеби Максим ал премьер-министрди башкарып, өзү царет түзүп алып, бүт болгон акчанын баары ошол аркылуу өтчү. А мындай да азыр Минфин аркылуу эле өтүп атат, бүт бар эле туура го деп ойлойм. Беш президентти алсак, беш президент ушу 30 жылда, мисалы 28 жылда, 29 жылда мынча мектеп салган эмес. Бешөө биригип салган эмес. Эми Садыр Жапаров ушу 3 жылда 100 мектеп салып атса, детсадтарды салып атса, жолдор оңолуп атса, инфраструктура оңолуп атса, момундай курорттордун баарын, профсоюздардын баарын бириктирип, кичине оңдоюн деп атса, туризмди көтөрөйүн деп атса, ошого да биз кээ биребиз ушу бут тозуп, тескери информация берип, жалган информация берип бузуп атабыз да. Мына ушул биздин кыргыздын туура эмеси да.